Туугандар, эң жогору рубль боюнча ушул обменкада доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 0913. 1000 рубль тапшырсаңыз, 913 сом, 1000 рубль сатып алсаңыз, 928 сом. Кутмандуу кечиңиздер менен, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана курс валют көрүүчүлөр. Бүгүн 11 февраль 2025 жыл. Доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 91 тыйын. Мына, достор, рубль өстү дагы. Кечкисин көргөзүп кой деген бир туугандарга, мына, көрүп алыңыздар. Лидер акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом, рубль 91 тыйын, сатуу 92 жарым тыйын. Каналды колдоп, баягыдай эле лайктан басып, көрүңүздөр, достор, туугандар. Биз сиздерге кечки курстарды көргөзүп беребиз. Катарынан 91ден болуп атат, туугандар. МИК KG акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр. Доллар 87 сом 45 тыйын, рубль 91 тыйын. Мына, адрес боюнча, көчө боюнча айтып кет деген бир туугандарга, Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилиши, катар турган обменкалар. Туугандар, кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жазып кетиңиздер, жакшы ой пикирлерди калтырыңыздар. Туугандар, Бакай банк, Бакай банк иштейт. Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом, рубль 90 тыйын. Банкта ушундай. Сатуу 93 тыйын, казак теңгеси 0,11 жарым тыйын, кытай юани 11 сом 60 тыйын. Бай түшүм банкты көрсөтүп коелу, иштеп атыптыр, мына, ачык экен. Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 89 сом 40 тыйын, рубль 90 тыйын. Мына, сатуу 92 тыйын. Туугандар, ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө биринчилерден көргөзүп беребиз, андыктан бизге катталып көрүңүздөр. Көпчүлүк бир туугандар катталбай көрөт, аларга кечирээк барып калат, ошондуктан катталыңыздар, туугандар. Эгер курс валют көрөм десеңиздер.